Өлкөнүн бюджети 2025-жылы 700 миллиард сомдон ашат. Бул каражат көп өзгөрүүлөргө түрткү болот. Жыл сайын жүздөгөн өндүрүштөр ачылууда. Жолу оңолгонун иши оңолот дейт. Мына азыр аэропорттон келатканда дагы губернатор курулуп жаткан жолдорду көрсөттү. Мына Талас шаарында дагы, кудай буюрса, көп жолдор оңолот. Быйыл планга 1000 километр жолду асфальттоо коюлду. Мунун ичинде Таластын жолдору да бар. Таластын мына аэропорту да оңолду. Урматтуу мекендештер, эч качан Талас шаарына 1 миллиард сом мамлекет тараптан кирген эмес. Таласка быйыл президентибиз 1 миллиард сом бөлүп берди. Буюрса, жакынкы 5 жылда Талас таанылгыс болуп өзгөрөт. Бүгүн мен үч жерге капсула салганы келдим. Борбордук паркыңыздар дагы өзгөрөт. Урматтуу мекендештер, 2025-жылы геосаясий мейкиндикте Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чек арасы толук чечилди. Мамлекетибиз аймактык бүтүндүккө ээ болду.